Себеби мынау алдыда келаткан саясий иштер жөнүндө айткым келет да. Биз, үй куруучулар, 89-дан бери жүрүп, мына 16 жылдын ичинде үч төрт жолу Жогорку Кеңешке депутаттар шайладык, үч төрт жолу шаардык кеңешке депутаттарды шайладык. Убагында колдон келген жок, өткөрө алган жокпуз өзүбүздүн жигиттерибиз. 2000-жылга чейин бир үй куруучу депутат боло алган жок. 2000-жылга чейин башкалар сессия өткөрүп атканда, биз эшиктин астында пикет, митинг кылып турчубуз. 2000-жылы тарыхта биринчи жолу үй куруучулардан эки депутат болду. Мына, Муктар Ленин районунан, мен Свердловск районунан. Мына, бул тарыхта биринчи болгон окуя да. Анан кийин азыркы күнү, анда бери келсек, азыркы күнү биз андан кийинки шайлоолордо дагы аракет кылганбыз, өзүбүздүн жигиттерди өткөрөлүк деп. Өкмөткө, Центризбиркомго, горизбиркомго кайрылганбыз, ушу үй куруучуларды өзүнчө округ кылып бергиле деп. Арча Бешикти, Ак Өргө, Ала Тоо конуштарын өзүнчө бир округ кылсак, ошол жактан бир үй куруучуну чыгара алмакпыз. Октябрь районунда ушундай кылсак болмок, Свердловскийде ошондой кылсак болмок. Ну, өкмөт ага барган жок, анткени бизди өткөргүсү келген жок. Андан көрө башкаларды өткөрүш үчүн биздин жаңы конуштарды бөлүп жарып, башка башка округ кылып, например, мени деле өткөргүсү келишпей, Бакай атаны башка округ кылып таштаган. Билет мен ошол жакта жашадым. Бакай атанын баары мени 100% котормок. Андан коркконунан мени бөлүп салды тияка, бери жакта келечек кеңеш. Бакай атаны башка округка кылып койгон. Ушинтип бут тосушкан. Ошондой эле башка биздин жигиттерге да ушундай бут тосулган да. Ошол эле убакта башка бир кишилерди өткөрүш үчүн округдарды бириктирген да. Мен билем, например, уйгурларды өткөрүш үчүн мына Салиевада, Учкунда, Туңгучта, Лермонтовдо ошолор көп жашайт. Ошолорго бир округ кылып кошуп койгон баардыгынчы. Ошондон улам мына эки шашын шырган уйгур бизде депутат болду. Ушундай эле башка өзбектер жашаган жерлеринде ушундайлар бар. Ошон үчүн мен муну менен эмнени айтмакмын? Өзүбүздөн да кетип атат. Мына, мисалы үчүн, Ленинск районуна тарамайлап алалы, бетиңерге эле айтып коеюн. Ак Өргө, Ала Тоо, Арча Бешик баарыңар биригип алып, бир чеченди депутат кылып алган. Мына, Кырым Султанов Закир деген депутат болгон мен менен. Силер 100% кыргызсыңар, бир чеченди колдоп койдуңар. Силер Чечнястанга барып депутат болуп көргүлөчү, мен сени көрөйүн. Чечен силер депутат кылмактын, тияка туалет тазалатып коймок. Мен мына ушуну силерге айткым келет да. Ошон үчүн башыңарды тик көтөрүп, ынтымакка келип, бир муштум болушубуз керек. Биз азыркы күнү, мына, Жогорку Кеңеш келип атат, биз каалайбызбы, каалабайбызбы, барабыз ошого. Мен ошол жөнүндө сиздерге кеп сөз кылгым келип атат да. Депутаттык деги эле бизге эмне кереги бар? Депутаттык жок деле жашасак болот, туурабы? Бирок турмушта биз көрүп атабыз. Мына, мен биринчи жолу Муктар экөөбүз депутат болуп 2000-жылы келгенде, 99-жылы октябрда келгенбиз. Ошондо шаардык бюджеттен, Силаев мэр болчу, 16 эле миллион акча бөлүнчү болгон, 16 миллион. Мына, азыркы күнү 200 миллион шаардык бюджеттен, мамлекеттик бюджеттен 300 миллион бөлүндү. Эмне үчүн? Мына, биздин депутаттар силердин жардамыңар менен буга чейин канча жолу пикет, митинг кылып жүрүп, акчаны бөлдүрүп алдык. Мына, өткөндө Жогорку Кеңештин депутаттары бюджетти карады. Биз ошондо весь штабтын баардык ар бир депутатка жалдырадык. Мына, Жолдошбаев сүйлөдү, Салымбеков сүйлөдү, тиги Каныбек Иманалиев сүйлөдү, даже ким, Журавлев сүйлөп берди баягы Октябрьский аким, бизди таанычы. Мына, ошолорго барып жалдырадык, алар сүйлөп берди. Мен муну менен эмнени айтмак элем? Баягы өз армиясы жок мамлекет башка бирөөнүн армиясына жалдырайт дейт. Биз өзүбүздүн депутатыбыз жок, биз ошон үчүн сагалап тигилерге бардык, жалдырап: «Айтып коюңузчу биздин вопросту, биздин маселени көтөрүп коюңузчу», — деп. «Суу, свет жөнүндө айтып коюңузчу, жаңы конуштар жөнүндө айтып коюңузчу», — деп. А буга чейин шаардык кеңеште дагы, Жогорку Кеңеште дагы бир киши дагы үй куруучулардын маселесин көтөргөн эмес и көтөрбөйт дагы. Азыр билесиңер, Жогорку Кеңеште кимдер отурат? Жалаң байлар отурат. Муну коркпой үркпөй эле айтышыбыз керек. Кээ бир округтарда атасынын баласына передавать этип атат. 3 жылдан бери уже менчиктештирип алган округтар бар, керек болсо. Анан кийин биз ушуну жоюш үчүн биз буга чейин дагы айта алам, биз өкмөткө, Жогорку Кеңешке өзүнчө округ шайлап бергиле деп кайрылганбыз. Бизден корккон, булар өтүп кетсе, бизди жөн жашатпайт деп туруп, бизди жанагындай бөлүп алган Жогорку Кеңеш. Азыр бизге ушундай мүмкүнчүлүк турат алдыбызда. Биздин элибиз ынтымактуу болсок, биз Жогорку Кеңешке, мына мен эсептеп чыктым, Жогорку Кеңешке өткөрүш үчүн 135 000 голос алышыбыз керек жана 5% барьерден өтүш үчүн. 135 голосду алсак, беш депутат уйгурчу болот. Мунун үчүн ынтымак керек, биримдик керек. Мынакей, бизде азыр 41 000 участок бар. 41 000 участок, аял менен эле күйөөсүн эсептегиле, 82 000, 82 000 киши уже бар. Ынтымак болсо, биримдик болсо экен. Анан кийин ошонун 10 бала деп элек, экиден эле бала кошуп коелу, 160 000 кишибиз. Мына, 160 000 только Бишкекте. Ошол 250 000 элибиздин ата энебиз, биздин тамырыбыз айылда, баарыбыздын ата энелерибиз, бир туугандарыбыз, инилерибиз, туугандарыбыз жашайт айылдарда. Ошолорго да айтыш керек. Ай, центрге барсаңар, этажный үйдө киргизбайлар, киргизбейт. Силер баары бир жаңы конуштарга келесиңер. Шаарга келгенде каяка келесиңер?